Ассалому алейкум, ардактуу «Кош кабар» YouTube каналынын көрүүчүлөрү, кадырлуу биздин катталуучулар, амансыздар! Бүгүн 2022-жылдын 8-январы болуп калды. Биз сиздерге Караван жергесинен, Караван мал базарынан салам айтабыз. Караван мал базарындагы бүгүнкү баалар кандай? «Кош кабар» YouTube каналы менен чогуу көрөсүздөр. Акырына чейин көрүңүздөр. Бүгүнкү бааларды болушунча сиздерге жеткирип, көрсөтүп өтүшкө аракет кылабыз. Лайк басып, бөлүшүп коюңуздар. Эгерде каналда жаңы көрүп жатсаңыздар, подписаться кнопкасын басып, каналга катталып коюңуздар. Мына жерди кашкадан чыгарылышыбызды баштадык. Бүгүнкү чыгарылышыбызды көрүңүздөр, байкаңыздар. Бою канча чыгып калат? 1,60ка жакын. Азыр бышты, жаңы сый болот экен жаздан. Жакса, ээси менен байланышасыздар. Баасы дагы орто эле баа коюлуптур, 160 000 сом кеми бар деди. Бурчу, мынарактарга кичине бастырып койчу. Бул үйрөтүлгөнбү ошондо? Минилип үйрөтүлгөн. Мына, даяр бышты экен, туугандар, жазга жаңы сый. Баасыны 160 000 сом деп айтылды, кеми болот экен. Телефон номерин айтып өтсөк ээсинин: 0500 менен 02 03 44. Ээси менен түз байланыссаңыздар болот. Мынакей, бул атка назар салыңыздар. Жаш бала минип жүрөт тору атты. Жазга 7 жаш болот экен. Ошондо универсал ат да бул, ишке дагы кете берет, ишке дагы, улакка дагы. Универсал ат издегендерге. Эми мунун баасы канча? Баасы 135 000. 135 000. Мына, баасы дагы жеңил экен, 135 000 сом, кеми бар деди ээси. Рабочий ат тарт дегендерге ээси менен байланыша бересиздер. 7 жаш, 7 жаш. 7 жашына теке улактарда чабып, маза кылсаңыз болот экен бул атты алып алып. Телефон номери кайра эле, ээси, экөөнүн ээси бир. Мына, биринчиси, экинчиси болду. Ошол номер менен ээси менен байланыша бересиздер. Кайталап өтөбүз номерди: 500 000. 0500 менен 02 03 44. 02 03 44 номери менен ээси менен байланыша бериңиздер. Рабочий ат, универсал ат тарт дегендерге. Бул ат баа болуп турат, тору ат дагы, рабочий ат окшойт. Ушул жерде баа болуп турат. Канчага чыкты баасы? 116 000. 116 000 сом баа болуп турат экен. Ушул мына рабочий аттардын баалары, баа болуп атканын дагы чагылдырып өтөбүз. Жашыраак тай издегендерге мына кеңирээк жерде тартып атабыз, базардын эле ичинде, четираагында. Жаш канча мунун торунун? Бышты, жазга жаңы сый. Качан эми минилип үйрөтүлдү бул? Былтыры кунанында минилиптир. Мына, такалары бар. Баасы канча? 200. Мындай пасыраак жабыштырып айтканда. Кызыккандар болсо, чыга берсин. Кызыккандар болсо, чала берсин деди. Мына, 200 000 кеми бар деп койду. Ээси менен байланыша бересиздер. Телефон номерин айтып өтсөк: 71 менен 0771 менен 477 477 552. 552 номери менен байланыссаңыздар болот. Кайсы жердин аты эми? Кулатов Төрөбай, Кулатов айыл өкмөтүнүн аты экен, туугандар. Ана, бастыра берчи. Көрүңүздөр, бышты. Жаккан болсо, ээси менен байланышып, баасыны бычышып алыңыздар, туугандар. Бул жерде бир чоң бээ турат. Баасыны 100 000 сом деди ээси. Бооз кысыры билбейт экен. Ушундай бээ издегендер, ээсинин дагы телефон номерин айтып өтсөк, чоң бээ издегендерге: 220 менен 00 89 12 номери менен байланыссаңыздар болот, туугандарына, бээ издегендерге. Полторашка окшойт бул, а? Полторашка издегендерге, мына, көрүңүздөр. Породасы эми кандай болуп калат полторашканын? Азабы? Бир жолу минген. Бир жолу минилгенби? Бир жолу минилиптир. Полторашка издегендер, көрүңүздөр. Мында А дейби, тавросы Д дейби, тавросы дагы бар экен, туугандар. Сорулары, мына, жамбаштарын тартып көрсөтсөк. Баасы канча эми мунун? Баасы? 140. 140, 140 000 сом кеми бар экен. Ээсинин телефон номерин айтып өтсөк, туяктарын көрсөткөнчө, телефон номериңиз? 0774 менен 56 56 67 67 62. 62 номери менен байланыссаңыздар болот. WhatsApp дагы иштейт экен. Эми бул атка көңүлүңүздөрдү бурабыз. Көрүңүздөр, маалымат алабыз. Канча жаш бул ат? Жаш канча? 5 жаш. 5 жаш. 5 жаштагы ат экен. Эмне, рабочий универсал ат эми бул? Универсал ат да эми. Теке булактын аты. 5-5те чалды. 5-5те, ошо теке улуу 5-5терде чабылып жүргөн ат экен. Баасы канча экен эми мунун? Баасы канча дейт, эй? Баасы 130 000 сом деди. Мына, арзаныраак аттар тарт дегендерге экен. О, пайызба тартып. Ушундай ат издегендер, ээсинин номерин дагы айтып өтсөк, телефон номери. Нурбектин. Ээси менен байланыссаңыздар болот. Телефон номери. Нурбек номеринен. Бою чакан ат издегендерге универсал ат. Канча дейт? 130. 0773 0773 31 31 50 58 номери менен ээси менен байланышып, баасыны келишип алсаңыздар болот. Эми бул тайды тартсак, кандай бул жашы? Полторашкабы же кунанбы? Билбейт экенбиз, ээси жок мунун. Ошо жериңчелик болот. Бул жерде 5 кашка жерде кашка турат. Жаш канча мунун? 5 жашар. Баасы канча экен? 150. 150 000 сом кеми бар деди 5 кашканын. Көрүңүздөр, жакса ээси менен байланыссаңыздар болот. Телефон номер 0507 менен 26 54 9 номери менен ээси менен байланыссаңыздар болот. Мынакей, көрүңүздөр, бою канча чыгып болот? 1,60тан жогору. Чабылган, чабыла элек булактарга. Улактарга чабылган дейт. Азыраак кулактарга салыныптыр, туугандар. Жакса ээси менен байланышыңыздар, алып калыңыздар. Баасы 150 000 сом кеми бар деди. Бул канча жашарат? 3 быштыбы? Бул бышты экен. Мунун баасы канча? 150. Мунун баасы дагы 150 000 сом. Өзүңкү, кимки бу? Кимки? Ким сатат? Сен сата бересиң же акаң сатабы? Байланыштын телефон номерин айтып өтсөк ээсинин. Билесиң? 0770 менен 50 50 45 02 номер экен. Улактарга чаптыңар, чаба элексиңерби? Чабылганбы? Айдачы кичине. Көрүңүздөр, баасы 150 000 сом деп айтылды. Ээси менен түз байланыссаңыздар болот, туугандар. Мына, атка барганын дагы көрүңүздөр, аябай катуу барат экен. Мына, эки ат сүрүп койду. Чыгарылышыбызды улантабыз, туугандар. Бул ат кара кашка ат турат, жоон жолпусунан келген. Бул ат тууралуу да маалымат алабыз. Жаш канча экен мунун? Жашы? Жазга 4пү? Бышты экен мына. Жазга жаңасы 4 жашар экен. Баасын канча деп атасың мунун? 180 деп. 180. Улактарга салынып чабылганбы бул? Салып. Үйрөтүп койдук, чалып, киргизип, чыгарып. Киргизип, чыгарып үйрөтүп койдуңуз, даяр экен да. Мына быштыны улакка салып, чаап, киргизип, чыгарып үйрөтүп койдук деди. 180 000 сом деди баасыны. Туяктарын да жакшы көрсөтүп өтсөк. Телефонуңузду айтып койсоңуз. Бул жерде уста такаларын алып чыгыптыр. Бул көп го. Бул канчадан эми, мына чоңдору канчадан же бирдей элеби? Комплеги канча эми, мисалы, таканын? 400 сомбу? Таканын комплеги 400 сом экен. Мыгы 200бү? Комплект. Канчадан болуп каласыз түгү чоңдор? Мыгы 200 экен, така 200. Ошондо комплеги 400 сом болот экен. Заводскойлор. Чыгарышыбызды улантабыз. Канча жаш экен аба бул? Жашыбы? Жашы. Өзүңүзгү? Жок. Меники эмес. 4 жаш, 5 жаш али. 5 жашар. Канча деп атат эми муну? Канча деп атасың? 180. 180 миң экен. Жашы 5 жашарбы? Же 5ке чыкмабы? 5ке чыкма экен, жаңасы экен. Телефон номерин айтып өтсөк ээсинин. Телефонду айтпай эле коелу. Эмнеге? Эмесин эле коебуз, досум, айтпай турабыз. Эртелегидеги. Сала бер. Бу жаш канча? 10? 10 жаштагы ат экен, чабылып жүрөт окшойт, э? Мына 10 жашар ат экен, киргенин көрдүңүздөр, туугандар. Баасын канча дейсиң мунун? 70. 170, 170 миң сом кеми бар. Үйүрү бар, а? Үйүрү бар экен. Улагы, үйүрү ишке дагы кете берет экен. Универсал ат экен. 170 миң сом дедим. Мында атка киргендерин дагы көрүп жатасыздар. Ээсинин номерин айтып өтсөк. Ушундай 0777 менен 76 62 22 номери менен ээси менен байланыссаңыздар болот. Бул тай баа болуп турат. Мен мына неме кылганмын, 70 сурайын деп кеттим. Канча бердиңиз буга? 91 берди. 91? 91 берди. 91 миң сом мына баа болуп турат экен. Башылык кылып жеп, 90-ну жеңеме бар бериң дедим. Бар. 91 миң сом тайга баа бердим мынакей. Манас кабапты. Сен 1000 сомго 90 салат. 1000 сомго сатып үйгө. Мен баягыдан бери жарып айтылам. Разыбысыз ака мана. Аксакалдын сөзүн алдык. Э, токто, чалып алсаң шуну кылган өзүнө кылайын. Сөз алың, эки киши арага 92 түшүп пул калды. берет. 92 бар баракаден иш бүтүп кетти. Саргайып турбаң берди. Мен шерик шашыл. Берик, берик, анда жакшы. Шашыл экен, мен шерикмин. Разыбысыз? 92 миң сом ошондо баа берип турушат. Көрдүңүз, бу көтөрбөйт азыр. Биз кошуп атабыз. Азыр пул санарбай калса 1000 сомдон биз беришибиз керек. 90 эле бериң. Ана. Мына дагы деле Деген жер болду. Деген жер болду. Разыбысың да бер. Атыбыз кымбат. Атыбыз кымбат, 90. Разылык менен бериң. Жакшы болду. Тап таза. Бул ат да баа болуп турат. 108 миң сом баа болуп турат учурда. Ушул ат. Мен айтып койдум эле. Болду. Курсагыбызды коюп, анан кете бер. Бербесе кете бер. Болду. Бүттү. Бүттү. Мен кара, бул жок кылам, бер. Дыйканга барсаң, багын алып кел. Бар. Ойноп күлүп берсең, ойноп күлүп бер. Ойноп күлүп бер. Көрүн, ойноп күлүп. Бар, ака. Бар, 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 бар. 1000 сом азан алдында бар. Бар. Бар, бакырбай. Е, коячы. Бар. Өтүп коебуз. Мына сатылды. 109 000 сомго мына сатылды. Ушул 6 жашар кара ат менен чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Породасы кандай бул? Кара байырга окшобойт. Бул индийский аттарга окшош го бул. Баасы канча мунун? 150. 150 000 сом кеми бар экен. 6 жашта деп улактарга чабылганбы азыр? Мына бурчу, мына айланып туруп басыгын дагы көрөлү. Баасы айтылды, туугандар. Телефон номерин айтып өтсөк ээсинин. 0507. 0507. 27. 20 27 98 59 номери менен ээси менен байланышсаңыздар болот. Кайсы канал бул? Ошко бар. Мына 92 000 сомго берилбеген тайды кайрадан көрсөтүп коелу. О, бая 92ге бербей койдуңузбу? Ha, бербей койдум 92ге. Өзүңүз канча дедиңиз эми? 110 000 деп атам. 110 000. Жакын эле барып калыптыр, а, айтканыңызга. Жакындап калды. Аз маз болсо бере берем. Өзүңүздөр көрдүңүздөр. Ээсинин телефон номерин айтып өтөмүн ушундай тай издегендерге. Номериңизди айтып коюңуз. Айтып коюң. 77 менен. 0777 менен. 86. 86. 79 90. 76 79 91 номери менен ээси менен байланышсаңыздар болот. Берилбеген баасыны сиздерге көргөзүп айтып өткөнбүз баа болгон жеринен. Бул кичине кулундардын канчадан баалары? 35тен. Эркек кулундарбы? Ургачыбы? Канчадан берилбеди эми? Жууна 58геби? 58 000 сомго берилбеди дейт. Мына ургачы кичине кулундар. Бул кулундар канчадан экен? Эркек кулундарбы? Эркек, 35 000 деп атабыз, кам. 35 000. Канчадан бербедиңиз эми базарда? Карасыны 26, сарысыны 25. 26, 25 000 сомдон бербедиңизби? 26 000, 25 000 сомдон кулундарды бербедик деди. Ошкобарга каттала элек болсоңуздар, катталып коюңуздар, комментарий калтырыңыздар, лайк басып коюңуздар. Ушуну менен Караван жергесинде чыгарышыбызды жыйынтыктайбыз. Саламатта калыңыздар.